Эркин деген бир тыйын болуп калды го, күң болуп атат, кул болуп атсың. Ошо эркегиң бар, ошо кыздардын баарын өзү кыйнап, уруп атат, неме кылып. Чачыңдырып алып кыйнап атат, сен сойку болуп кеттиң деп. А сен албасаң, эмне кылат ал? Сен алып кой бир үч төрт катын өзүң. Бак ошолорду колуңан келсе. Уялбай бияка «Кыргызстан» деп жазып, көчөдө басып жүрөсүң. Намыс кыл. Калпак кийип аласың, «калпагым бар» деп. Бекит калпагың, уятсың кийгенге азыр. Сенин кыздарың ата кор болуп жүрөт. Кайсы бирге калпак кийип атасың сен? Аркасында чоң кыргызчадан жазуусу бар. Намыс кыласың кээде кыргыз болуп кеткениңе. Кыздарын кор кылып жибергенге. Эркектер барсын, мээри түшүп өлүп калсын, эчтеке эмес. Эркек ал. Ошого жараткан Кудай Таалам. Бакканга деп. А кыздарга эмне аякта? Байкуш биздин кыздарыбыз. Мектепти бүткүл ошого келет да бардыгы эле. Көчөдө биздин кыздар жүргөндө. Аларда айып жок. Айып бизде.